ар бир айыл өкмөткө 100 килограммдан берилип атат. Бул алган 100 килограммды айыл өкмөттөр өздөрү социалисттер менен биргеликте халыктын айырлуу катмарларына 10 килограммдан таратып беребиз деп жатат. Бул таратылып аткан кумшекер Альянс Алтын компаниясынын Альянс Алтын өнүктүрүү фондусу тарабынан каржыланып атат. Альянс Алтын өнүктүрүү фонду тарабынан 1 тонна кумшекер келип түшкөн. Бунун максаты аз камсыз болгон көп балалуу, үйүндө майыптуулугу бар адамдар, турмуштук оор кырдаалдагы үй бүлөлөргө 10 килограммдан кумшекер таратылат.